Саламатсыңарбы, балдар? Сыйлайбыз сизди, эжеке, салам айтып биз сизге. Биздин маарда эң сонун. Саламатсызбы, эжеке! Жакшы. Балдар, маанайыбыз кандай? Жакшы. Сонунбу? Ооба. Менин көзүмө бүгүн силер аябай сонун, сулуу көрүнүп атасыңар да. Келгиле, маанайыбызды көтөрүп алып, бири бирибизге жакшы сөздөр айтабыз. Кана, силер айтсаңарчы, бүгүн силер. Бүгүн силер аябай сулуусуңар. Рахмат. Бүгүн силер аябай татынакайсыңар. Рахмат. Бүгүн силер күндөй чырайсыңар. Силерди күнгө теңеп атат, күндөй чачырап, күндөй жаркырап турат экенсиңер. Кана, эмне дейсиз? Рахмат. Азаматсыңар. Маанайыбыз көтөрүлдүбү? Ооба. Сулуу экенбиз, биз татынакай экенбиз деп калдыңарбы? Күндө ушинтип татынакай, сулуу болуп жүрөлү, э. Балдар, сабагыбызды баштаардан мурда биз эмне кылабыз? Алтын эреже түзөбүз, анда эмесе экранга көңүл бурабыз. Макулбу? Баардыгыбыз экранды карайбыз дагы. Караңыз. Алтын эреже. Алия, окуп койчу, алтын эрежебизди окуп койсун. Ал Алия окуйт, угабыз. Сабакта тынч отуруу. Мугалимдин айтканын угуу. Кол көтөрүп жооп берүү. Жаныңдагыларга жолтоо болбоо. Рахмат. Баарыңарга рахмат. Аткарабыз ушунун баардыгын? Ооба. Баарын аткарсак, тынч отурабыз дагы, сабакка көңүл бурабыз. Балдар, азыр кайсы мезгил? Жаз мезгили. Жаз мезгили. Жаз мезгилинде күн кандай болуп калат? Аябай кооз болот. Жаратылышыбыз кооз болуп, күн жылып калат, а? Ушу жаз мезгилинде биз жаратылыш коюнда эс алганды жакшы көрөбүзбү? Ооба. Жакшы көрөбүз. Анда бүгүнкү сабагыбыз жаратылыш коюнда болсун, а? Жаратылышка саякат жасаганча сабак өтөбүз. Бүгүнкү сабагыбыз өзгөчө, бизде меймандар бар. Ал ким? Актан менен Акылай. Кантип билдик? Кана, Актан менен Акылай бизге конокко келген. Актан менен Акылай бизди саякатка чогуу алып барат. Биз жолду билбейбиз, а? Бирок билет экен, кана? Салам, достор. Силер биз менен саякатка баргыңар келеби? Ооба. Анда жүргүлө, кеттик. Макул. Макул. Балдар, биз саякатка барарда сөзсүз эмне алышыбыз керек? Жолго азык алышыбыз керек. Себеби жолдо курсагыбыз ачып калышы мүмкүн, а? Ал үчүн биз азык алабыз. Азыр бул башчага толтурабыз азыгыбызды. Кантип азык алабыз? Биз атыбыздын эң башкы тамгасынан башталган азыктарды алабыз. Атым Сумая, сабиз алат экен. Нуртилек нан алат экенсиң. Алия Алмурт. Алия Алмурт алды. Алымбек анжир. Алымбек анжир алды. Лимон алды. Ислам, эмне алдың? Жолдо эмне керек болуп калышы мүмкүн? Умар, ун алды. Азырет аптечка. Азырет аптечка алдык, бизге керек. Банан алдык. Уркыя дагы ун алды. Усман дагы ун алды. Биби Самида банан алды. Алинур, сен эмне алдың? Алмурт алдык. Ырыскелди ысырык алдык. Ысырыктан турабыз, э? Перизат помидор алды. Марлен май алды. Нурзат нан. Нан алды. Замзам суу. Замзам суу. София суу. София суу алды. Нургелди нан. Нургелди нан алды. Мынакей, баштыгыбыз толду. Буюрса, саякатта курсагыбыз ачпай, э? Жолдо баратып курсагыбыз ачса жейбиз. Анан биз жолго чыктык. Жолдо Актан, Акылай болуп баратабыз дагы, жолдо биз эки баратсак эмне болду? Бир чоң эле бар экен. Жолдон аркы бетине өтө албай кыйналып атыптыр. Чоң эле силерден жардам сурайт экен. Кана, балдар? Али? Балдар, силер мага жардам берип койгулачы. Мен жолдон өтө албай жатам. Жол эрежесин билбейм. Акылай, мен дагы жол эрежесин билбейм да. Мен дагы жол эрежесин билбейм да. Анда балдардан сурайлы. Балдар, Балдар, силер жол эрежесин билесиңерби? Ооба. Чоң энени кантип өткөзөбүз? Мен Али. чоң энени зебрадан өткөзөбүз. Бул жерде эмне так чыгабыз? Зебранын жашыл Светофор. Светофордун жашыл свети тамганда өтөбүз. Жашыл свети тамганда өтөбүз. Туурабы, балдар? Ооба. Светофордун жашыл көзү күйгөндө эмне кылат экенбиз? Өтөт экенбиз. Мына жерде эмне болуп турат? Светофор турат да. Бул жол белгиси кайсыл? Зебрадан биз жөө жүргүнчүлөр өтөт, туурабы? Эсиңизден чыкпасын, болуп турбу? Ооба. Ана чоң эле өткөзүп койдукпу? Ооба. Болду, балдар. Андан ары дагы жолун улантып баратышат, улантып барышат. Баратканда ыйлап жаткан баланын үнүн угушат экен да. Анан: Акылай, сен бир адам ыйлаганын угуп жатасыңбы? Ооба, баз жанына барып сүйлөп. Эй, бала, сага эмне болду? Мына жактагы балдар оюнга кошпой коюшту. Сен майыпсың деп. Сен майыпсың деп кемсинтип, кошпой коюшту. Кемсинтип отурабы? Балдар, достору урганы туурабы? Жок. Туура эмес экен. Сенин оюңар кандай? Бул майып баласың деп балдар оюнга кошпой калыпчы, четтетип коюптур да бул оюндончу. Бул бала ыйлап турат, туурабы? Силер болгондо эмне кылат элеңер? Оюнга кошот элек. А кана, оюбузду айтайлычы. Ырыскелди. Балдар сен майып баласың деп кошпой койгон, бул туура эмес. Бул бала дагы Бул бала дагы достору менен ойногонго акысы бар. Укугу бар экен. А анда эмесе бул Акылай менен Актан досторуна эмне кылып, түшүндүрүү иштерин жүргүздү дагы, баланы досторуна кошуп коюп, андан ары жолун улантышты. Балдар, карагыла, бизде дагы бир айта турган нерсе: бул жерде эмнелер турат? Арылар турат да. Биздин темабызды булар жаап, жашырып алышыптыр. Биз темабызды ачышыбыз керек эле да. Анан бул ар бир тапшырма аткарып, ар бир немеден алкыш алып атасыңар го, рахмат алсын. Ошондо биздин сабагыбыздын темасынын баштан кадаган бир темасы ачыла берет экен дагы. Эмне болуп экен? Биз канча жолу рахмат алдык? Эки. Эки жолу алдык, эки жолу ачабыз экен. Эми андан кийин балдар жолдо бара жатса, дагы бир окуяга туш болушат экен. Караса, күчүк ыйлап жатыптыр. Балдар, балдар, мага жардам бергиле. Курсагым ач, үйүм жок. Сага эмне болду? Мен билбейм да, кантип жардамдашат экенимди. Мен дагы билбейм. Бирактан жүр, достордон сурайлы. Балдар, силер билесиңерби, кантип биз күчүккө жардам беребиз? Бака. Алгач тамак беребиз, үй салып беребиз. Андан кийин эмне кылабыз? Суу беребиз. Суу беребиз. Андан кийин? Нан беребиз. Дагы эмне кылабыз, Гүлнара? Үй салып. Үй салып беребиз. Кана, силер аткаргылачы эми. Ары бери үй жасай коюшат экен дагы, күчүккө үйүн беришет. Мына, күчүк, сага үй да жасап койдум. Рахмат силерге, балдар. Ана дагы бир жолу алкыш алдык. Азаматка дагы бир арыны айдадык, туурабы? Андан кийин балдар көптөгөн окуяга туш болушту. Жолдон чыйырчыкты көрүштү, чымчык балапанды көрүштү. Балапан дагы ыйлап, булардан жардам сурайт. Акылай, сен угуп жатасыңбы? Ооба, баз жанына барып сурайлы. Чымчык, сага эмне болду? Менин үйүмдү тентек балдар бузуп кетишти. Биз сага кантип уя жасап бергенди билбейбиз да. Мен дагы билбейм да. Анда балдардан сурап көрөлүбү? Балдар, силер балапандарга кантип жардам бергенди билесиңерби? Мен. Перизат, кантип жардам? Уя жасап беребиз. Алымбек? Жем беребиз. Жем беребиз. Лунара? Олордун курсагын тойгузуп киргизебиз. Уясына киргизип коебуз. Кана, анда тез уя жасап коюш. Дароо эле эмне кылдык? Уя жасап бердик. Мына, уя сага жасап койдук. Рахмат. Рахмат. Эмне кылдык? Дагы бир жолу алкыш алдык. Темабыздын дагы бир бөлүгү ачылды, дагы бир арын айдадык. Балдар акырында, балдар куурап бараткан даракка жолугушат, алма дарагына жолугушат экен дагы, алма дарагы дагы балдардан жардам сурайт. Балдар, алма дарагына кантип жардам беребиз? Мен. Мырза. Суу куябыз. Бибисакида. Астын жумшартабыз. Умар? Астын жумшарт. Бул айтылды. Астын жумшартабыз. Сумайса, канча жардам бересиң? Суу куят экенбиз, туура. Жанын тазалайбыз. Жанын тазалайт экенбиз, канат тазалап, баардыгын. Суу куйбайлыбы? Суу куйдук, жардам бердик. Дарак дагы эмне айтты бизге? Рахмат. Балдар, чоң рахмат. Силер аябай камкор экенсиңер, а, балдар? Азаматсыңар, рахмат. Мына, темабыздын акыркы бөлүгү ачылды. Балдар, теманы окуйбуз өзүбүз. Камкордук мектеби. Темабыз кандай экен? Камкордук мектеби. Биз мына каармандарды ордуна отургузуп коебуз. Рахмат балдарга. Ар бир адам эмне кылат? Алдына максат коюп жашайт, туурабы? Силер дагы мектепке келерде максат менен келесиңерби? Ооба. Кандай максат менен келесиңер? Билим алуу үчүн. Билим алуу үчүн келебиз. Билим алуу үчүн келип, биз эмне кылышыбыз керек? Жакшы окушубуз керек. Жакшы окушубуз керек. Ошол сыяктуу эле биздин сабактын дагы өзүнүн максаты болот, балдар. Бүгүнкү сабагыбыздын максаты тим эле. Силер бүгүнкү сабактан тема боюнча кеңири маалыматты алып, түшүнүп, ошол түшүнгөн оюңарды мага кайрадан эмне кылсаңар, толук ыраттуу кылып айтып берип, андан кийин бири бириңерге жардам берип, түшүнбөй калган нерсеңерди сурап билип алып, ушулардын баарын аткарсаңар гана эмне болот экен, ынтымактуулукка жана бири бириңерге камкор болууга үйрөнсөңөр, ошол теманын мазмунун терең түшүнүп билсеңер гана сабагыбыз эмне болот экен, максатына жетет экен. Түшүндүкпү? Ооба. Анда эмесе биз максатка карай алга деп туруп сабагыбызды баштайбыз, а? Балдар, силерге суроо бергим келип атат да. Камкордук дегенди ким кандай түшүнөт? Мен. Кандай? Бирөөгө жамандык кылбай, жакшылык кылуу. Байы? Камкордук күнгө окшоп баардыгына. Нурбек, кандай түшүнөсүздөр? Камкордук дегеним эле. Ооба, туура, ата энебизди укканыбызда гана биз камкордук болот, ата энебиз үчүн болгон камкордук ислам. Камкордук бул боорукер адам. Туура. Эми, балдар, уккула. Азыр саякаттап баратып биз чоң энеге, дарактарга жардам бердик, а? Силерди булар милдеттендирди, силер жардам беришиңер керек ушуга деп туруп милдет кылдыбы? Жок. Милдеттендирдиби? Жок. Жок. Камкордук деген бул милдеттен эмес, адамдын өз каалоосунан келип чыгат экен. Камкордук бул биз үчүн кымбат болгон нерселерге, кымбат болгон адамдарга аяр мамиле жасоо экен. Түшүндүкпү? Камкор адам бул камкордук менен мүнөздөлгөн адам. Ал кандай болот? Өзүн гана ойлобостон, жанындагыларга, айлана чөйрөгө, бүт жаратылышка, жакындарына, балдарга өзгөчө көңүл буруп, ар дайым көңүл буруп, ар дайым убакыт тапкан болот экен. Камкордук бул аябай укмуштуу касиет болуп эсептелет. Көрдүңөр, силер канчалык нерселерге жардам берип камкор болдуңар? Алар силерге эмне айтты? Рахмат. Рахмат айтты, да? Ошол жакшылыктын аркасында жакшылык болот дегенге ишенесиңерби? Ооба. Ишенебиз, балдар. Эми, балдар, мындай да, камкордук түрү аябай көп. Мисалы үчүн, мен башынан айтып берем, калган барып кетебиз, да? Ата энелерге болгон камкордук бар. Дагы? Мен. Нургелди. Ата энелердин кароо. Ата энелерге камкордук берсе? Китепке. Кыргыз келди. Адамдарга. Адамдарга. Умар. Ата энелерге. Нуртилек. Азамат. Дагы кимдерге? Дарактарга. Дарактарга, туура. Марлен. Ата энелерге, а? Мен. Эжеке, досторго. Досторго. Жалпылаштырып айткандачы? Айлана чөйрөгө. Жакшы. Бүтүндөй эмнеге? Жаратылышка, бизди курчап турган дүйнөгө, бизди курчап турган дүйнө эмне деп аталат? Жаратылыш. Жаратылыш. Жана жакшы, азаматсыңар. Камкордук жөнүндө бир аз түшүнүп алдыкпы? Ооба. Бир аз эс алып албайлыбы? Thank you. Балдар, биз эс алып жатканда жана саякатка барбадык беле? Ошондо биз мына жерде икрамызды алдык. Ушул икрам бизде сыйкырдуу экен, көрүңөр келеби? Ооба. Түн. Күн. Вау! Сыйкырдуу экран чындап эле сыйкырдуу экенби? Ооба. Биз эмне иш аткарган болсок, ошонун баардыгын бизге кайра эмне кылып берди? Чагылдырып берди, а? Сүрөт боюнча эми биз жанагы аткарган иштерибиз боюнча ким сүйлөп берет? Сүрөт боюнча сүйлөшүбүз керек. Аннел сүйлөп берчи. Аннелдин сүйлөбөсө болот. Жана мен саякатка барганда биз чоң энеге жардам бердик. Ал бизге рахмат айтты. Жолдон өтө албай жатып эле биз жардам бергенибизде бизге алкыш айтты. Алкыш айтты да, бала эмне кылып турат? Күлүп турат. Карагылачы, жакшылык кандай сонун көңүлүбүздү көтөрөт экен, а? Мына чоң эне да сүйүнүп атат, бала да сүйүнүп жатат. Алия, андан кийин эмне кылдык эле? Күчүккө биз жардам бердик. Кантип жардам бердик? Ага тамагын бердик, суусун бердик, үйүн кылып бердик. Үй жасап бердик, а? Анан ал дагы бизге рахматын айтты. Жана дагы кыздар, балдар сүйүнүп турушту. Анан аркы сүрөттө эмне болуп турат? Бул да бул үйүнө кирип, үйүнө кирип чыргап калды. Чыргап жашап жатат, а? Азаматсыңар. Нуркелди, кел. Ана биз канаттууга жардам бердик беле? Канаттууга жардам берсек эмне кылат? Канаттууларга биз жардам бергенде уясына кирип, актан акпай көп үй жасап беришти. Чымчык уясына чымчык уясына кирип чыргап жашап калды. Байел эчке чыга койбойм. Сүрөт көрөбүз, а? Андан кийин эмне болду? Бул сүрөттө балдар даракка жардам бергенден кийин дарак ого мөмө жемиштерди рахматы менен берип кетти. Рахмат айтты, а? Ооба. Биз канчалык жакшылык кылсак, кайра алар бизге эмне кылат экен? Рахмат айтып, бизге жакшылык кайтарат экен, а? Андан кийин жолдо эмне кылдык? Нурзат айтып койчу. Нурзат айтып койчу. Биз жолдо кетип атып, майып баланы көрүп калдык дагы, майып бала ыйлап жатканда биз ого суроо бердик. Ол болсо биз досторуна кошуп койдуңарбы? Досторуна кошуп койдук дагы, досторуга кошулуп калышты. Силерге рахмат айттыбы? Көңүлүңөр ачылып калды рахмат айтса. Биз канчалык рахмат алган сайын биз ошончолук сүйүнүп, ошончолук көңүлдүү жүрөт экенбиз, а? Бизге баардыгы жардам берди. Карагыла, эми бул жерде эмне иш болуп атат? Үй бүлөсү жашап жатышат. Ата энеси камкор экен, а? Карагыла, балдарына баардык шарттарды түзүп бериптир. Бул жерде даракка эмне болуп атат? Камкорлук жасап жатышат. Бул жерде үйүңүзгө оңой кетип калыштырбы? Келди? Биз жана эле саякатка кайтып атканда отто чыгып. Отто чыгып калыптыр. Кайта элекпиз, саякаттан кайта элекпиз. Булар кайтып атышат да, биз кайта элекпиз. Булар таштанды сууга таштанды таштап атат, туурабы? Жок. А булар таштандыларды тазалап атышат. Кайсынысы жакшы адамдар болду, камкор адамдар? Булар көлдү тазалаш эткен, көлгө болгон камкордук деп аталат экен. Булар балдар? Ооба. Жакшы. Эми балдар сурайбыз. Ата энеге баарына камкорлуктар айттык. Балдарга кандай камкорлук жасайбыз? Өзүңөрдүн оюңарды айтасың. Ислам, балдарга кандай камкорлук жасайбыз? Балдарды урбай, урушпай. Факат. Балдарды урушпай, көңүлүн көтөрүп. Укуя, кантип балдарга камкорлук кылабыз? Апаң сага кандай камкорлук көрөт? Сен да апаң үчүн болосуң да. Досторуңа ойноп кел дейби? Бул деле камкордук курсуң, ая. Билимдүү. Билимдүү болушуңа шарт түзүп берет экен, а? Сыйлаш керек. Эми карагыла, эми угуп туруң, эми мен айтып берейин, э, балдарга камкорлукту. Балдарга кандай камкордук кылуу керек? Балдарга жасалган бул камкордук келечекке жасалган камкордук болуп эсептелет. Себеби биз балдарга канчалык шарт түзүп берип, окуп билим алуусуна, ден соолугуна, ойноп күлүүсүнө баардыгына шарт түзүп берсек, келечекте силер кандай адам болуп чоңоет экенсиңер? Жакшы, мээримдүү, боорукер инсан болуп чоңоюп келсин. Эгерде силер мектепке келгенде же болбосо үйдө ата энеңерге барганда баардыгы эле силерди уруша берсе, уруша берсе, айткан нерсеңерди аткарбаса, силерде кандай сезим пайда болот? Мээрим көрбөй, боорукерлик сезбей, камкордук сезбей өсөсүңөр дагы, силер да бул жашоодо мен ушундай адам болушум керек экен деп, ошол жака бурулуп кетет экенсиңер. Ошон үчүн балага эмне керек экен? Камкордук керек экен, сөзсүз камкордук керек экен. Дагы суроо берем. Бизде дагы көп камкордуктар бар. Кимдерге камкордук кылсак болот? Эч ким. Салкар. Балдар үйүнө. Балдар үйүнө камкордук кылсак болот. Алымбек, каяка камкордук? Кийим алып берип. Эчке. Нургелди. Чоң энелерди сыйлап, эчке. Азирек, кандай камкордуктар бар? Карылар үйүнө. Азаматсың, карыялар үйүнө. Кызетен Нурзат болуптур. Китептерге. Китепке камкордук. Дагы, Нуртилек, кандай камкордук бар? Айтчы. Бир туугандарыңа камкордук кылгың келеби? Бир туугандарыңа камкордук кылгың келеби? Ата энелерибизге. Эми карагыла, дагы суроо беребиз да. Мугалим камкордук жасайбы силерге? Ооба. Эмне үчүн камкордук жасайт? Ай. Биз болсо чоңойгондо акылдуу болуп өссүн деп бизди окутуп жатат. Билимиңер үчүн камкор экен, келечегиңер камкор үчүн камкор экен. А врачтар кандай камкор? Мен ден соолугубуз үчүн. Ден соолугубуз үчүн. А милициялар кандай камкор бизге? Машина жол эрежесин бузбаш үчүн. Биздин коопсуздугубуз үчүн камкор экен, а? Ал эми президент кандай камкор? Биздин келечегибиз үчүн. Жалпы мамлекеттер үчүн, а? Камкордук улут, жаш, убакыт тандайт экен? Жок. Тандабайт экен, а? Мисалы үчүн, биз мындан 2-3 жыл мурда, 3 жыл мурда карантинде отурдук, туурабы? Кайсыл оору боюнча? Коронавирус. Коронавирус оору боюнча карантинде отурдук. Ошол жерде биз эч жака чыкпадык, баарыбыз үйдө отурдук. Ошондо көрдүңөр да, адамдар кандай болуп бири бирине камкордук жасашты. Башка өлкөлөрдөн жардам келип, башка өлкөлөргө жардамдар жөнөттүк. Бул деле эмнеге жатат экен? Камкордук. Ошондо билдикпи, бул дүйнөдө жакшы адамдар көп экенин? Камкор адамдар көп экенин билдикпи ошондо? Демек, камкор адамдар көп үчүн биз эмне кылабыз? Сүйүнөбүз, а? Камкор адамдар көп экен. Силер да камкор болууга тырышасыңарбы? Ооба. Камкор болушубуз керек бекен? Ооба. Камкор болуш үчүн бизге сөзсүз акча керек эмес. Эмне кылат экен? Убакыт деле керек эмес экен. Бизге эмне керек? Өзүбүздүн көңүлүбүз эле экен. Көңүлүбүздөн чыгат экен да. Мисалы үчүн, ким Сумая жыгылып ыйлап калды. Карап өтүп кетишибиз керекпи? Жок. Ага жардам берип, баарын карашсак, эмне болот экен? Бул эле бизге камкордук болот экен. Бирөөбүз дептерибиз жок келип калды, ага деле жардам берсек болот экен. Ооба. Болот экен. Мына сүрөт боюнча ким кандай эмнени тапты? Ким? Мен. Бейиш эненин таманында деген кинодогу каармандар. Туурабы? Ооба. Мында байкап көрөлүчү, а? Эмне экен? Бейиш эненин таманында. Туура эле экен, а? Бейиш эненин таманында. Мында башкы каарман ким эле? Адил. Адил экен, а? Адил менен Райкан эже. Райкан эже, а? Адил жөнүндө ким сүйлөп берет? София. Адил болсо канча кыйынчылыктарды көрсө да, энесин бейишке алып барды. Эмнеге алып барды? Дагы? Эчке. Амир? Адил канчалык кыйынчылык болсо дагы, баардык ишке чыдап жүрдү. Баардык кыйынчылыктарга чыдады. Бул Адилдер канча жолду өтүп басып өттү? 7. 7 өлкөнү басып өттү. 7 өлкөнү, 7 улут да эми, 7 жерди басып өттү. Ал жердегилер дагы эмне кылды? Карап турган жок. Баардыгы буларга эмне кылды? Жардам кылышты. Туурабы? Ошол жерге жетип алысына камкордук көрүштүбү? Ооба. Мен айттым го, камкордук бул улут тандабайт, жаш тандабайт, убакыт тандабайт деди. Туура эле экенби? Ооба. Адил өзгөчө бала болсо дагы эмне кылды? Энесин бейишке алып барды, мекеге алып барды. Ал эми азыркы учурда дагы бар. Ата энеси караганда эмне кылат? Азирет. Мен карылар үйүнө алып барып. Ошентип карылар үйүнө алып барып койгондор бар, а? Алар кандай адамдар? Ата энеси сыйлабаган, тарбиясы жок балдар болот да, акылы жок балдар. Ал эми Адил аларга караганда акылдуу бала. Боорукер. Ал башка балдар, азыркы балдар. Ата энесин карабай, карылар үйүнө апарып коюп атышты. А бул адил болсо, апасын карылар үйүнө апарбай, өзү багып, өзү Меккеге апарды. Акыры максатына жетти. А мен качан 5ке апарам, апа, 5ке апарам деп күндө айта берип, айта берип, акыры өзүнүн максатына жетти. Көрдүңөрбү, балдар, максатка койгондон кийин сөзсүз тырышып, ошол нерсени аткарышыбыз керек экен. Эми балдарга кандай камкордук керек дегенде дагы мынаны айтып берейин силерге. Жерден башын жаңы көтөрүп өсүп келе жаткан чырпыкка, көчөткө биз эмне кылабыз? Камкор болушубуз керек. Эгерде ал көчөткө камкор болбосок, сырттагы терс таасирлердин айынан эмне болот экен? Көчөт куурап калышы мүмкүн экен. Ал көчөт өссө, эмне берет эле бизге? Өмөсүн берет эле. Ошол сыңарындай эле силер жаш кезиңерде биз силерге камкор болбосок, силер дагы ошол көчөттөй болуп, эмне болуп калат экенсиңер? Пайдасыз болуп калышыңар мүмкүн экен. Ошон үчүн биз силерге ар дайым камкор болушубуз керек экен. А силер да чоңоюп, ата энеңерге, бир туугандарыңарга, жакындарыңарга камкор болуп өскүлө. Макулбу? Макул. Камкорлук жөнүндө түшүнүк алдыкпы? Ооба. Камкорлук жөнүндө айттык. Камкорлукту менчи, балдар, күнгө окшоштурдум да. Силерчи? Биз да. Камкорлукту силер эмнеге окшоштуруңар? Күнгө. Сен да күнгө. Эмне себептен күнгө окшоштуруп атасың? Мен ачка. Айт. Күн деле, күн болсо нурун нурун баардыгына аянбай чачып турат. Эгиз чачат экен, а, нурун. Макулбузбу ушуга? Ооба. Башка оюңар барбы дагы, балдар? Жок. Айтып өттүк, э, камкорлукту биз эмнеге окшоштурабыз? Көздөр, мына эмнеге күн нурун чачып турабы? Ооба. Биз айттык, а, балдар, кайра башка нерседен сурап алайын да, түшүнгөнүңөрдү. Камкорлукта кандай түрлөрү бар дедик? Кимдерге болгон камкорлуктар бар? Сумая. Китепке болгон камкорлук экен. Жабыштырабыз. Туркия. Ата энеге болгон камкорлук. Биз ата энебизди аябай сыйлайбыз, а? Күн нурун чачып келатабы? Ооба. Чачып атат. Али? Жаратылышка. Жаратылышка. Кел, сен ордуңа мен жармаштырып көрөйүнбү? Жаратылышка болгон камкорлук бар экен. Дагы? Мен айттым го. Баястан. Досторго, балдарга болгон камкорлук бар экен. Умар, Усман. Карыяларга болгон камкорлук бар экен. Бизде бул жерде дагы жакындарыбызга болгон камкорлук экен. Макул. Дагы? Дагы? Канаттууларга ким айтты? Акыркысы. Досторубузга, баардыгыңардын атынан мен жармаштырып коеюн, э? Кел, Азирет. Мына, Азирет, сен жармаш. Азирет. Сен нурун бекер чачылып калдың. Нурун сонун чачып калдың, балдар? Ооба. Ошо күн ааламга тегиз нурун чачкан сыяктуу эле камкорлук дагы ошентип баардыгына жардам берип турат экен. Түшүнүктүү болдубу? Ооба. Түшүндүк. Камкорлукту кантип өнүктүрөбүз деген суроо бар, балдар. Ошол жөнүндө айтып берейин, э? Камкордук ар кандай багытта өтөт. Баягыдан угуп атасыңбы? Камкордук ар кандай багытта, ар кандай масштабта, ар кандай акылмандыкта болушу мүмкүн. Өзүңүзгө жана башкаларга, бир туугандарыбызга, жок дегенде жакындарыбызга, айлана чөйрөгө болгон камкордукту өнүктүрүшүбүз керек экен. Ал үчүн кандай кылабыз? Камкордук кылышым керек эле, мага убакыт керек, убактым жок деп отура берген туура болот экен? Жок. Камкордукта убакыт тандабайт экен. Ал адам эмне болуш керек экен? Ошого ыктуу болуш керек экен, убакытты атайын бөлүш керек экен. Түшүндүкпү? Балдар, азыр мен силерге неме боюнча, тема боюнча түшүнгөнүңөр үчүн мынау пазлды таркатайын. Силер баарыңар мына пазлды отуруп, ынтымак болуп, силер мынаны чогултасыңар. Мунун арасында суроолор бар, жооптор бар. Ана баспа керек, мына жерден убакытта иштей беребиз. Ичинде калып кетпесин, а? Калып кетсе, таппай калсаң. Кана, эмне түзүлөт экен? Жасайбыз. Кана, суроолорун окуйбуз, а? Мына команда бүттү. Бүттүбү? Кандай кандай пайда болду? Үч бурчтук пайда болду. Баардык силерде дагы үч бурчтук, силердечи, балдар? Мына катар дагы бүттү. Баардыгыбыз бүттүк. Жакшы, рахмат. Түзүп алдык, балдар. Эми ушулардын баардыгын бириктирип туруп, биз эмне түзүп алсак болот экен? Камкордук мектебин түзүп алсак болот экен, а? Силер камкордук мектебинен эмнелерди үйрөнөт экенсиңер? Билим, тарбия. Туура, дагы камкордук мектебинен эмнелерди үйрөнөт экенсиңер? Адамдарга жардам берүүнү. Адамдарга жардам берүүнү. Адамдарга камкордук кылууну. Адамдарга камкордук кылууну. Адамдарга боорукерлик. Боорукерликти, туура. Пенсия калкаса, ручка берүү. Ая. Адамдарга жардам берүү. Жардам берүү. Бир эле адамдар менен чектелип калбастан, Жан жаныбарларга. Жан жаныбарларга баардыгын ушул мектептен үйрөнсөк болот экен, камкордук мектебинен. Балдар, эми карагыла. Биз бир гана азыр баардыгында жандуу гана нерселерди айтып атабыз. Жансыз заттарга да жардам берсек болобу? Жаратылышка жансыз заттар да киреби? Ооба. Китепке жардам берсек, камкор болсок болот экен дагы. Мына отурган партабызга, отургучубузга, бүт мектепте эмне болсо, ошол үйдөгү буюмдарга деле камкор болсок болот экенби? Ооба. Болот экен. Демек, камкордук бул жандууга дагы, жансызга дагы эмне кылсак болот экен? Аяр мамиле жасоо экен. Түшүнүктүү болдубу? Ооба. Ким түшүнбөй калды? Баары түшүндүкпү? Ооба. Анда эмесе, саякатыбыз аягына жетти, балдар. Ар кандай нерсенин аягы болот, туурабы? Саякаттан кайталыбы? Ооба. Алып кетелиби же саякаттан? Кайтайлы. Кайталы. Анда эмесе, балдар, биз саякаттан кайтабыз. Бирок жакшылап көңүл буруп тургула, бул жерде эмнелер болуп атат? Макулбу? Макул. Эмнелер көрүп атасыз? Жалгыз чыксаң, жолузуң. Эй! Жана айтыңыздар. Ол ойносок балдар менен? Күчүк жыгат. Анан мөмөлөп калат. Чымчык жасай берет башын айтып. Силерди кандай адам деп атат? Биз канчалык жакшы иштерди аткарып, кандай адам болдук? Камкор адам болуп калдык, э? Кубанычтабызбы ушуну үчүн калганыбызга? Азаматсыңар. Балдар, саякатыбыз өз соңуна жетти. Акстанга, акыларга рахмат айтабыз, а? Сабактын акырын жыйынтыктоодо бир жакшы сөз айтып жыйынтыктайын, э? Капыр Мадамин агай тааныйбызбы? Ошол агайдын, Капыр Мадамин агайыбыз бар да, ошонун жакшы сөзү бар экен. Өзүнө мээрим, камкордукту сезген баланын акыл эси, психикасы жакшы өсүп, алар да башкаларды сүйүп, камкордук менен жашайт. Туурабы? Ооба. Силерге биз ар дайым камкор болуп, мээрим төгүп турсак, силер да ошол нерсе менен чоңоесуңар да. Кийин силер дагы эмне кылат экенсиңер? Ошондой мамиле кылат экенсиңер башкаларга дагы. Ошо менен сабагыбыз аягына чыкты. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат.